Диний экстремисттик уюмдар чыгышып, өздөрүнчө уюшуп алышып, коомубуздун оюн, жашоо тиричилигин, үрп адатын, каада салтын башка жака буруп кеткенге аракет кылып атышат. Мына ушуларга каршы күрөштү дагы биз күчөтүшүбүз керек. Себеби бул биздин келечек, бул мамлекетибиздин келечеги. Кыргыз кыргыз болуп жаралгандан бери кыргыздын өзүнүн салты бар, кыргыздын өзүнүн карманган, альхамдулилля, мусулманмын деген ислам дини бар. Кыргыздын өзүнүн каада салпы, үрп адаты, жашоо тиричилиги, кулк мүнөзү и кыргыздын өзүнүн келечеги болот. Ушул келечекти сактап калуу биздин колубузда, урматтуу кызматкерлер. Жашыруун эмес, азыр айыл шаарларда ата бабаларыбыз туткан салттуу ислам динден өзгөчөлөнүп, динибиздин жаңыланган, бурмаланган эреже талаптарын чыгарышып, ар түрдүү коомго терс кийим кечектерди кийишип, терс өздөрүнү кебете кепширлерин өзгөртүшүп, диний фанатизмдин салттуу исламга туура келбеген жорук жосунун жасап жаткандар аз эмес, билесиңер. Эми муну ачык айтып коюш керек, коомубузда баары эле айтылып жүрөт. Мен айтамбы, айтпаймынбы, көрүп атасыңар аны баардыгыңыздар. Ушул жерде эле кыргыз кыргыз болгондон бери зыңкыйып жүргөнбүз баардыгыбыз. Эч кандай шалбырагандарды кийип, эч кандай 20, 25теги, 30 жаштагы балдарыбыз сакалдарын киндигине чейин түшүрүп алган жери болгон эмес. Сакал койбо деп эч ким айтпайт, койгула сакалды, тартиби менен койгула, жоолукту салынгыла, жаман, то есть мындай адаттардан арылгыла, жоолуктарды салынып, жакшынакай болуп кийинип, ушундай болуп жүргүлө. Бирок башка элдердин, башка журттардын, башка диний агымдардын үрп адатын бизге алып келбегиле.